Бүгүн Ашхабад шаарындагы Түркменистандын көз карандысыздык аянтында Кыргызстандын өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековдун Түркменистандын президенти Гурбангулу Бердимухамедов менен расмий жолугушуусу өттү. Флагштокто Кыргызстандын жана Түркменистандын мамлекеттик жеректери көтөрүлгөн. Ардактуу кароол тизилип, эки өлкөнүн гимндери жаңырды. Эки президент ардактуу кароол менен учурашып, кыргыз жана түркмөн тараптардын расмий делегациялары жана дипломатиялык миссия жетекчилери менен тааныштырылды. Түркменистандын аскерлери салтанаттуу марш менен өткөрүлдү. Расмий жолугушуу аземинен биргелешип сүрөткө түшкөндөн кийин мамлекет башчылары Огузхан атындагы Түркменистандын президентинин Ак сарайына тар курамда жолугушуу үчүн кирип кетишти. Тар жана кеңири курамдагы сүйлөшүүлөр аяктаган соң мамлекет башчылары Сооронбай Жээнбеков жана Гурбангулу Бердимухамедов жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү үчүн биргелешкен билдирүү жасашты. Сооронбай Жээнбеков жылуу кабыл алуусу жана мейман достук үчүн Түркмөнстандын президенти жана жалпы түркмөн элине ыраазычылыгын билдирди. Ал жолугушуулардын жүрүшүндө тараптар эки тараптуу кызматташтыктын азыркы деңгээлине жогору баа бергендигин жана ошондой эле өз ара кызыкчылык жараткан регионалдык эл аралык маселелер боюнча дагы пикир алмашуу болгондугун баса белгиледи. Сооронбай Жээнбеков эки өлкө ортосунда салт болуп калган өз ара ишенимдин жана ачык айрымдуулуктун кырдаалында өткөн сүйлөшүүлөрдүн конструктивдүү жана мазмундуу мүнөзүн айтып өттү. Атамекен партиясынын камактагы лидери мурдагы депутат Өмүрбек Текебаевдин мындан аркы дарылануусун аныктоо үчүн бүгүн өтө турган дарыгерлердин кеңешмеси болбой калды. Бул тууралуу анын адвокаты Таалайгүл Токтокунова билдирди. Анын айтымында улуттук кардиология борборунун кызматкерлери кеңешмени 2 күндөн кийин 25 августта өткөрө турган болушту. Анда бейтаптын абалы талданып, мындан аркы дарылануусу каралат. Текебаев номер 47 абактан Бишкектеги Мирсаид Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборуна 31 июлда которулган. Муфтият Ош облусунун Гүлбар айылындагы мечиттен өрт чыгып, андан 2 адам каза болду деген маалыматты түгүндөп, ал жерде мечит күйбөгөндүгүн билдирди. Герметоо айыл аймагынын баш имам хативи Райымберди Ажи Телебаевдин Марал радиосуна билдиргенине караганда, Ош Араван жолундагы жол боюнда Навайкана менен ашкана орун алган. Навайкана менен ашкана кызматчылары таң эрте жумушка келип, газ баллонду иштетели дегенде кандайдыр бир себептерден улам газ баллон жарылып, 2 адам каза болгон. Ал эми өрт өчүрүү кызматкерлери келип, каза болгон жарандарды чыгаруу менен алек болуп жатканда өрт Навайкана менен ашкананын башка бөлүктөрүнө уланып, имаратты толугу менен күйгүзгөн. Ошондой эле өрт экинчи кабаттагы жолоочулар үчүн ачылган чакан намазканага дагы жайылган. Ал учурда намазканада эч ким болгон эмес жана намазкана толугу менен күйгөн эмес. Чүй облусунун Сокулук районундагы Новопавловка айылында турак үйдө өрт чыкты. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Кырсык бүгүн күндүзү 12 жарымдар чамасында Ворошилов жана Киров көчөлөрүнүн кесилишиндеги турак үйдө чыккан. Өрттү өчүрүүгө Ленин райондук өрт өчүрүү кызматы тартылып, саат 2:00 чектөө алынган. Учурда өрттүн себептерин тактоо иштери жүрүүдө. Чоң капка унаа жолу көзөмөл бекетинин чек арачылары мыйзамсыз алынып келе жаткан күйүүчү майды аныкташкан. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын коомчулук жана жалпыга маалымдоо каражаттары менен байланыш бөлүмү билдирди. Кыргызстандын 43 жаштагы жаранын Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаага кошумча май куюучу жайгылып, Казакстандан Кыргызстанга эч кандай документи жок күйүүчү май алып өтүүгө аракет кылган. Тиешелүү документтер чогултулган соң кармалган жаран жана жүк укук коргоо орган кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Жаңы Зеландиялык мушкер машыгуу учурунда туура эмес соккулардан улам каза болду. Бул туурасында РИА Новости билдирди. Маалыматтарга караганда 31 жаштагы боксчу Люси Браун машыгуу учурунда жаңылыш соккулардан улам каза болгон. Спортчу машыгуу учурунда бир топ соккуну башына алган. Андан соң өзүн жаман сезип, чукул ооруканага жеткирилген. Эки күндөй акыл эсин жоготуп жаткан спортчу бүгүн каза болгондугу айтылды. Люси Браун алтын мейлей мелдешинде күмүш сыйлыкка татыктуу болгон.
KG Group курулуш компаниясы Курман айт майрамында жарданга муктаж жарандарга жардам көрсөттү. KG Group курулуш компаниясы Ош шаарында 150 адамды тизмектеп камкордук алган. Бул ирет 70 адамга эт азыгы таркатылды. Мүмкүнчүлүгү чектелген социалдык абалы начар делген жарандар үй комитетинин жардамы менен тандалып алынган. KG Group курулуш компаниясы Такай этап этабы менен шаар тургундарын колдоп келет. Белгилүү даталарда Орозо айт майрамдарында ири курулуш компаниясынын кайрымдуулугу үзүлбөйт. Бундан тышкары KG Group курулуш компаниясы мыкты мугалим, дарыгер жана мыкты чегарачы кызматкерин батирлүү кылууну убадалаган. Шаар тургундары KG Group компаниясынын колдоосуна ыраазычылыгын билдиришти. Бизде дайым майрамдарда жалпы Ош шаарынын тургундарына, жалпы эле кыргызстандык тургундарга ушул жардамга муктаж болгон туугандарыбыздын баардыгына биз кайрымдуулукту көрсөтүп келебиз. Бүгүнкү көрсөтүп аткан кайрымдуулугубуз биринчи жолу эмес. Ар дайым акыркы жолу эмес деп да айтсам болот. Биз дагы уланта бермекчибиз. Басканга эмеси жок, чарасы жок, ошондой бир мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды көбүнчө чакырдык. KG Group компаниясынын директору Ташы Имамидин жаш бала экен, ошого рахмат. Ушу менен 2-3 жолу анча-мынча айт майрамдарда жакшы ушундай дастыркон жасап, бизди мейманчылап, кичине подаркасын берип атат.